Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар бүгүнкү силер менен болчу маек бул курьер машина менен курьерлик иш алып барган мекендештер боюнча жакында эле барыңар күбө болдуңар. Азаттыктын сюжетинде Азиза деген кызыбыз ошол бир точкадан экинчи точкага акча ташып, ал кызды ошо подставлять этип, мошенниктер азыр тилекке каршы СИЗОдо отурат. Тергөө иштери жүрүп атат. Эми Кудай буйрса ал кызыбыз чыгат деген ниеттебиз. Бирок ошондой учурларга туш келип калган мекендештер көп. Бүгүнкү чыгарылыш ошо боюнча. Сөздү баштаардын астында биздин YouTube каналга катталып коюңуздар. Көптөгөн миграцияга тиешелүү, мекендештерге тиешелүү жаңылыктарды ушул жерден алып турасыздар. Урматтуу мекендештер, ошол жакында эле группага бир видео келди. Биздин курьер болуп иштеген мекендешибиз. Эми сумканы текшеребиз. Ичини көргөзүп коебуз, болду. Адамдарга түшүнүктүү эле болсо керек. Группаларга таркатып койгонго аракет кылгыла туугандар. Мындай болбосун. Здравствуйте. Это я вас беспокою. Тут, деньги. Я не могу это доставлять. Что? Почему сюда деньги положили? А что, куда? Вот сюда. Да? Да. Вот эту никому не надо передавать. Да. Не надо. Вообще, если вам кто-то звонит, трубку не берите. Ни в коем случае. Ошо видеого тартып, пакет бир чоң ата бериптир, абышка берип берип, пакет ачса ичинде акча. Божомол менен бир 500 000 рубльдин акчасы. Анан кийин муну жеткизе албайм. Бул күмөн санап атам, бул деп туруп, анан кийин кайра ошо чоң атага чыгат дагы акчасын колуна карматып туруп, анан кийин кетет, баягы ач кулактан тынч кулак кылып туруп. Эми ал жигит азаматтык кылды. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү күндө Кыргызстанга тыйын которуу системаларынын эң ыңгайлуусу, мыктысы, шарты жакшысы бул банк мир привилегий болуп жатат. Кыргызстанга приложение аркылуу сом которсо да болот, рубль которсо да болот, жана доллар менен алса да болот. Бүгүнкү күндө Байтүшүм деген банк менен иштешип жатат. Жакын арада Кыргызстандын бүткүл банктары менен иштешип баштайт. Шарттары ыңгайлуу, приложениени көчүрүп алгыла. Азыр мен ссылка киргизип коем. Андан тышкары QR код аркылуу да көчүрүп алсаңыздар болот. Ада көчүргөндөн кийин тыйын которуп атканда промокод мекен десеңиздер 0,1% эмес, андан дагы арзандатылган чоң скидкалар менен тыйын которосуңар мекендештер. Кыргызстанга мекенибизге салымыбызды кошуп, экономикасын акча которо берем мекендештер. Бирок көп учурда ушул мекендештер ошондой учурда өзүн кандай алып жүрүүсүн билбейт. Ошо боюнча силерге бир нече кадамдан турган кадамдарды айталы деп чечтик. Эгерде силер курьер болуп иштесеңиздер, машина менен биринчи точкадан экинчи точкага товар алып барсаңыз, гүл алып барсаңыз же пакет алып барсаңыз, ошо күмөн санап атсаңыз, коркуп атсаңыз, бир нече инструкциясы бар. Биринчиден пакетти алып атканда ошол кишиден сураңыз, ичинде эмне бар деп сурайсыңар. Сылык, сыйпаттуу эле сурап туруп, ичинде эмне бар деп туруп, ичинде акча, курал жарак, банги заттар жана запрещенный веществолор жокпу деп туруп бирөө сурап бериңиз. Эгерде жөнөтүп аткан киши дароо эле айтат, жок бул жерде момундай бар деп, анан кийин мүмкүнчүлүк болсо сылык сыйпаттуу, а можно посмотреть деп эле бир сыйра түшүндүрүңүз. Себеп деген өтө көп учурда ушул наркотик ташыган учурлар болуп атат. Ошон үчүн мен дагы проблема болгум келбей атат, бир карап коеюн деп сурансаңыз эч ким жок дебейт. Эгерде көргөзбөй эле такыр эле кайпалактап атса, анда ошол жерден өзүңүз ойлонуп же доставканы кыласыңар, же кылбай таштап кетесиңер, аны өзүңүз чечесиңер. Бул биринчиден. Экинчиден, алып атканда эгерде ичинде акча десе, анда ошол алып бараткан кишини тааныйсызбы деп бир сыйра сурап коюңуз. Өзгөчө эгерде улгайган киши же бабушка, дедушка болсо. Мошенниктер кандай иштейт? Мошенниктер телефон аркылуу ошо бабушка, дедушкалар менен байланышып, силердин небереңиз, чөөрөңүз, кызыңыз, балаңыз көчөдөн больницага түшүп калды, авария болуп калды, срочно акча керек деп алдап, анан кийин жана шоковый состояние келтирип туруп акчаны суратып алат. Суратканда бизден курьерибиз барат, ошого унчукпой пакетти акчага салып туруп берип койгула деп айтат. Ошондой учурлар болуп атат. Ошол себептен алган кишини билесиз деп сурагыз. Эгерде алган кишини билем, таанышым десе, анда эч кандай маселе жок. Эгерде билбейм десе,
жана азыркы видеого окшоп эгер жооп бере албай атса, каяка бергенин да билбей атса, анда полиция кызматкерлерине чалып, 102-ге чалып бергиле, ошо диспетчерлерге түшүндүрүп бергиле. Мен курьер болуп иштейм, мындай подозрительный заказ мага келип атат дегенде, андан ары ошо диспетчердин инструкциясы менен бир сыра иштеп, ач кулактан тынч кулак кылып аласыңар. Көп эле мекендештер атайын муну жасабайт, кокусунан ушундай учурларга туш келип калат. Ошол жерден коркпой, өзүңөрдө паника болбой, кетип калбай, качып кетпей, аягына чейин чыгарып, ошо полиция кызматкерлери менен иштеп коюңуздар, себеп деген бул силердин келечегиңер. Негизи эле ушундай учурлардан сак саламат болгула мекендештер. Эгерде кимде ушундай көйгөй түшүп калса, анда ошо Кыргыз Республикасынын элчилигине, диаспорага же болбосо МВД өкүлчүлүк консулдук бөлүмүнүн жанына кайрылсаңыздар болот. Негизи эле көйгөйгө түшпөңүз мекендештер. Сак саламат болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.